Мак 2023 операциясын алкагында республика боюнча 94 тонна кара курай жок кылынды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Өлкө аймагында жапайы өскөн кара курайды жок кылуу максатында прокуратура, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкерлери курамына кирген 1231 адамдан турган 71 бригада түзүлгөн. Республика боюнча жалпысынан 94 тонна 22 килограмм кара курай орулуп өрттөлдү. Алардын ичинен Бишкек шаары боюнча 2 гектардан ашык жерден 3 тонна 420 килограмм. Чүй облусу боюнча 8,5 гектар жерден 7 тонна 400 килограмм. Ысык Көл облусу боюнча 114 гектар жерден 38 тонна 727 килограмм. Талас облусу боюнча 0,5 гектар жерден 1 тонна. Жалал Абад облусу боюнча 428 гектардан ашык жерден 25 тонна 500 килограмм. Ош облусу боюнча 9,5 гектар жерден 8 тонна 675 килограмм. Баткен облусу боюнча 28,5 гектар жерден 9 тонна 300 килограмм кара курай орулуп өрттөлгөн.